Азыр эртеңденки саат 9. Биз Бишкек, Нарын, Торгат багытындагы эң кооптуу делинген Долон ашуусунда турабыз. Өзүңүздөр жакшы билгендей, бул ашуу деңиз деңгээлинен дээрлик 3030 метр бийикте жайгашкан. Ошого жараша мында түн бою жааган кардын калыңдыгы азыр ушул тапта 10 сантиметрге жетти. Кар болсо дагы эле жаап атат. Андыктан бүгүн ушул каттамда кыйын кырдаалдын жаралары бышык. Жаратылыштын мына ушундай терс кылымына өздөрүнүн каарман эмгектерин каршы коюшкан Нарындагы номери 41-жол тейлөө мекемесиндегилер уйку эмне экенин унутушту. Алардын түн бою жасаган аракеттеринин аркасында ашуу ачык. Иштин минтип шыды жүрүшүнө буга чейин көрүлгөн даярдыктардын мыктылыгы себеп. Инерттик материал, күйүүчү май кенен. Ошо 2-3 күндөн бери ушундай эле погода болуп атат. Качан ачылаарын билбейбиз. Жолдо пробка болуп калбасын, элдер туруп калбасын деп күнү түнү иштеп атабыз. Мына баары даяр, момунтип иштеп атабыз тынбай күнү түнү. Ушундай эле көрүнүш Теңир Тоо аймагындагы Кызыл Бел, Кызарт жана Кара Көө ашууларында да өкүм сүргөн. Баарына тең тазалоо жана кум себүү жумуштары аткарылгандыктан, жол кыймылында үзгүлтүктөр жана унаа тыгындары жок. Бирок аба ырайынын дагы эле катаалдыгынан жазбай жатышы алдыдагы күндөрдө абалды ого бетер ордотору күтүлүүдө. Андыктан колдон келсе, азырынча Нарын багытына сапар алуучулар бул ойлорунан кайта турса дурус болчудан. Ал эми жолго чыгып алгандары жайкы дөңгөлөктөрүн кышкыларына алмаштырышып, чынжырларын алып алышса, ашыктык кылбайт. Мына эртең мененки келатканда ушул жерден 8:30, 9 чамасында келдим. Төө ашуу, эме, Долон ашуусу жакшы экен, жөн жакшынакай эле ашып келдим. ДЭУлар иштеп атыптыр. Мына монтип топурак чачып, жакшы, буюрса, иштеп атышыптыр. Эгер буга чейинки ачуу тажрыйбаларга таянсак, бүгүнкүдөй алгачкы карда жол кырсыктардын саны кескин көбөйөт. Бакытка жараша, бул жолу айдоочулардын камгыларынын кабелтиңдигиненби же жолчулардын өз милдеттерин так аткаргандыктарынанбы, опурталдуу окуялар орун албады. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурсултан Болотбеков, Нурбек Рахманов, ЭлТР, Нарын.